Арманы сейчас окуп айтыш керек экен же? Окуйм десем эле болот. Окуп кое берейинчи, ата келип калыптыр. Тез окуйм менчи, бир саатта канча бет окуп таштайм. Устаз, менин бере турган суроом деле жок, балким армандыр, ошону угуп коюңуз, сураныч. Айтайын дегеним, устаз, эмнеге мусулмандар кыйналып жатабыз, кордолуп жатабыз? Эмнеге биз ушуларга ооз ачып карап турабыз? Азыркы кезде мусулмандын укугун тебелегенде башка элдин укугу тебеленген жок. Интернетте, ТВда, гезит журналдарда баары исламга каршы маалымат. Сирия, Ливия, Египет, Палестинаны талкалап бүтүштү. Афганистанды нашага уулап өлтүрүп жатышат. Орто Азия болсо Россиянын алдында эмне десе ошону кылып, бүтүрөй бүжүрөйүп олтурабыз. Эмнеге биз бүт мындай акыбалдабыз? Айтайын дегеним, устаз, жандуу аракет кылып, мусулман үммөтүн көтөрбөйлүбү, устаз? Өзүбүздүн Кыргызстанда эле элдин 80% мусулман болгонуна карабастан, ошол 20 процентти деп шариятыбыз, пайгамбарыбызды, кураныбызды тебелеттирип жатабыз же президент окубады, намаз окуганына карабай дейт, оңбоду дейт. Мен эшикке чыгып элдерди жардырып сойгула дебейм, жөн гана чечкиндүү кадам баштап, динибизди жайылтсак деген эле оюм. Мисалы, аялдарга башка, эркектерге башка коомдук транспорт, чындыкты айкын айткан телевидение, ислам шариятына туура келген экономикалык система, айыл кыштактарда медреселер мектеп ордуна өтүп, сапаттуу билим бериши. Устаз, сөзүмө ачууланбаңыз дейт. Ачууланбаңыз, бул ой максат сиздин да, менин да, элдин да жүрөгүндө жүргөн аруу кыял. Эмне үчүн биз ушундай жашоого умтулбайбыз? Эгер сиз Алла үчүн ислам динин бекемдеген эр азаматтарды топтоп, чечкиндүү кадамдарга барсаңыз, артыңызда Кыргызстандын 80% сиз менен. Садыр Жапаровду келсеңиз, күтүп алабыз, күтүп алабыз. 10 000 десем, 10 адам, 100 адам чыкты. Күтүп алабыз, күтүп алабыз дейт баардыгы. Жайдан учургучтар көп да. Анан жарга келип учуп кетсең, карасаң, эч ким жок аркаңда. Ушундай эмеспи, урматтуу бир туугандар? Азыр Бабанов келет экен, келет экен, уу деп атат. Келсе, бири деле тосуп албайт, качып кетет баардыгы. Садыр Жапаров укпай атты интернетте кандай болчу, 100 000 адам тосот деп ойлоп атышкан. Келсе, 1000 адам, жарымы өзүнүн туугандары. Президент гумандуу экен да, апасына куран окуганга уруксат берди, барып келди. Мисалы үчүн, айтайын дегеним, ушундай бир мындай бир реалдуулукка өтүшүбүз керек да. Ал окуп бүтөйүнчү. Мен бул алым, мен согушка чыгып, элди бөлүп, Кыргызстанды жок кылайын деген оюм жок, жөн гана өнүгүүгө жол баштайлы деген оюм. Устаз, ката кемчиликтер болсо кечириңиз, Аллах сизден ыраазы болсун. Ката кемчилик, мына жазуумда бир 100 ката бар, аны кечире албайм, аны оңдошум керек. Ошибкалар абдан эле көп да. Анан эми мен бир айткан сөзүм бар илгеричи. Бирөө айтат, мен экинчи аял алсам болобу деп. Анан катасында сегиз ката бар экен. Мен айттым: сен сегиз катасы бар, жөн эле ката кетирип коесуң экинчи катты алганда, ошентип алба, сен сага болбойт дегем да. Анан сыңарындай бир тууганым: мына карачы, ошибкалар бар, 10 жыл окуган, мектепте окуган ошибка ушундай. Анан эртең кантип сага окшогон, мага окшогондор, чала чогулуп алып, динибизди туура амал кыла алабыз деп ойлойсуң? Мен ишене албайм ушул нерсеге. Бул биринчи. Экинчи маселе, кечээ жуманы уксаңар жакшы болот, жуманын кутбасын. Шүгүр боюнча бизде Кудайга миң мертебе шүгүр. Эгерде динди туура түшүнө турган болсок, дин бизде өтө туура жолдо кетип атат, урматтуу бир тууганым. А сен биринчи класска барып эле качан Пифагордун теоремасын окуйм деп сурап атасың да. Сен бирди оку, экини оку, үчтү оку, төрттү оку, жалпы мектептен чык, ортончу класстарга, анан Пифагорго дагы келесиң бир күнү и түшүнөсүң, мага Кудай берет. Ошон үчүн, урматтуу бир тууганым, шашылыштын кереги жок. Жеке менин өзүмдүн алган илимимдин натыйжасында мен өзүм бизде баардыгы туура жолдо кетип атат деп түшүнөт элем. Бирок молдолорубуздан жалкоолук бар, көптөрү сабак кылышпай атат. Алар албетте кыяматта жооп берет. А бирок элдин өсүшү, бул Кудайга миң мертебе шүгүр. Биздики ошо элдердин саны, мусулмандардын сапаты мындай бир багытта өсүп аткандагысы өтө жакшы. Кээ бир жерлерде ислам өсүп өнүгөт, бирок аларда радикалдык ислам өсүп өнүгөт да, мындай радикалдык деп айтылынган, мындай бир мындай саясатташып кеткен. А бизде Кудайга миң мертебе шүгүр, жакшы жолдо кетип атат. Ушул калыпта кеткендигине биз сүйүнүшүбүз керек. Эми мен деле мындай бир жанагы сөз тийип кетпесин, көз тийип кетпесин деп, жанагы балаң асырагандай, мен деле ошол исламды асырагым келет.